Жана ошондой эле хадисте келген Умму Салама радыйаллаху анха риваят кылат. Кимге бир кандайдыр бир мусибат келе турган болсо, бир кырсык келе турган болсо, кыйынчылык келе турган болсо, ушундай деп айта турган болсо, Аллахум ажирни фи мусибати ва хлифни хайран минха. О Аллахым, менин ушул мусибатымда мага сооп бергин, жана мага ушунун артынан жакшылык кылып бергин деп, мындан да жакшырагын бергин деп дуа кылса, Аллахум ажирни фи мусибати ва хлифни хайран минха деп дуа кылса, сөз түрдө ага андан жакшысын алмаштырып берет дейт. Муну тажрыйба кылып көрүңүздөр, сөзсүз көрөсүңөр. Бул качан бир кырсык болду. Мисалы үчүн жолдо баратасың, машинаңды уруп алдың бирөөнө. Дароо ушу дуаны окусаң. Инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Аллахумма ажирни фи мусибати ва хлифни хайран минха. Айтып койсоң, сөзсүз жеңилдик болот, андан жакшыраагы келет да. А көпчүлүгүбүз ал жерде аны унутуп калабыз да. Көзүңө карабай дебайсың, мындай сразу урушканга ким виноват ошону издеп баштайбыз. А ушул хадисте Умму Салама радыйаллаху анха айтат, ушул хадисти укканымда дейт. Абу Салама күйөөсү өлгөндө ушул хадисти укканда айттым. Ал күйөөсүн жакшы көрчү. Ким ушуну окуса андан да жакшысын алмаштырып берет дегенде, мен күйөөмдөн жакшы ким болмок эле дегендей ойлодум дейт да, мындай. Анткени күйөөсүн өтө жакшы көрчү. Анан ушул дуаны окугам дейт, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дейт. Пайгамбарыбызга тийди. Көрдүңүздөрбү? Демек, биз эгерде кандайдыр бир мусибат башыбызга түшүп келе турган болсо, бул чоң болсун, кичинекей болсун, кандай бир жерге бардың, ойлогоңдой ишиң болбой калды, мусибат алды эле. Аллахумма ажирни фи мусибати ва хлифли хайран минха деп айтып койсоң, иншалла Аллах Таала жакшы кылып берет да.